Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Камал Атадан, мына, Бекзаттан өтө гигант ат, жоон, чоң ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Кандай ат болду, Бекзат маалыматты берет буюрса. Бекзат, ассаламу алейкум. Салам, Асыл ака, келиң, ака. Кандайсыз? Саламат. Кандайсыз? Иштер жакшыбы, Бекзат? Өзүңүз, Аллага шүгүр. Ака, Аттын өтө аттын жиңдиси. Мындай айтканда бийиги, жоону келип тур го. О, чоңу, өтө чоң ат экен, жаныбар, а, машалла. Асыл ака, буну эмесинен баштайлы биринчи эле. Кайман атынын. Кличкадан Кличка баштайлычы. Ака, Lexus, жол тандабас. Lexus бу. Lexus, ака. Атка карап мындай кылып койдук эми, ака. Анан Lexus деп өзүң Lexus, койдуң. ака. Бул Кашкалары да үзүк кашка экен, а? Асыл ака, бир ай болду Россиядан келгениге. Мына, где-то бир үч жолу, мына, үчүнчү адам миниши. Мен үчүнчү болуп минип атам, үчүнчү жолу. Жаңы үйрөнчүкпү бул? Жашы боюнча, мына, ака, жашын алып келиң да, көрсөтөйлү. Ака, 4 жаш, бирок азыр сайлык. Жашпы? Мынакей. Так, так. Так. Так, так. Значит, бул жаман сүрдүп ат го. Мына, ака, азуудан дайын жок, мына. Ураштырбайт. Так, так. Мына, Дыр. мынакей. Мына. Эч бала жок, ака, мына. Мына, шерик жок болуп атат, ака. Алган адам эме кылып ала берет, ака. Келип көрүп ала берет, ака. Өлчөп алат. Ооба, бул, ака, Текшерип алат. Новосибирден келди. Новосибирден келдиби? Бою 1,75, ака. 75 өлчөп алат. 75, ооба. Төрт казыгы, туяктары таза, а? Чигемелери жок. Кара туяк, кара жал нерсе экен, а? Өзүм сакал кичине жолго түшүрүп койдум, ака. Бул ошондо жаңы минилип атат экен да? Али эми мындай жолун таап баштады, ака. Тарбия керек дегин. Ооба, тарбия керек. Токтотчу эми мындай дене мүчөлөрү Эми ушундай. 4 жаш болуп атпайбы, Расул Өтө ака. моюндары да жооң моюн бекен ат. Өтө, ака, мына калланы Көкүрөк, көкүрөк. Каллада вообще көз жок. Көкүрөктөн бир ат өтөм дейт го. Ака, мындай ат, мындай айтканда, табыш өтө кыйын болуп атат да өзү. Биз эми Аса баягындай чоң жыйындын аты болчу Ооба. да, э, ортодо турчу ака, ортонун аты мындай экен да. рисковать этип алдым муну. Хатта өз чоң суммага алдым эми, ака. Чоң акчага келди, жаныбар. Мындай да, Асыл ака, бул эми жарылбаган дарбыз. Мындай айтканда. Төрт мүчөсү келген аттын. Атты өзүн такалатып, эме кылып койдум, ака. Жолуна түшүрүп койдук, мындай айтканда. Колго жоош эле өзү. Колго өтө жол, ака. Мындан караң, жаныбарды. Өтө сынды берип тур, а? Сынды берип тур, Кашкалары ака. дагы мындай үзүк, баштары дагы эме экен. Эми Россиядан келсе, породасы кандай деп келди, Ака, Бекзат? билбейм аны, ака. Породосын Точно билбейсиң. маалыматты билбейм, ака. Мына, атты көрүп турасыздар. Кашка, кашкабак, кашкалары. Эми ат болсо ушунчалык эле болор, ака. Дагы өстүрүм нерсе, ака, бул. Туяктары да аябай чоң эме экен. Кара туяктан өзү дагы, ака. Кара туяк экен, э? Артыңкы туяк, ишик эмелери жок, а? Жок. Чаткаяктарын, үстүлөрүнү дагы көрүп турасыздар. Мына, кыскача эле маалымат беребиз, ака. Мына, ака, оңунда жакшы таап элек да. Тарбияны берип алат палбаны келсе дегин. Lexus деп өзүң койдуңбу? Ооба, өзүм коюп койдум, ака. Жол тандабасы да бул, ака, чоң жыйындын аты болот да, мындай айтканда. 75 өлчөп алат дедиң. 75 өлчөп алат, ака, буюрса. Бул минип тилсе маза кылат да бул аттарды, ака. Келанын үстүндө турат да. Гел эмени. Ортодо дегин. Торпокту дебилеп алып. Эми Lexus'тун баасын укпайлыбы? Lexus'тун баасы, ака, жакын эле коебуз. 6700 доллар, ака. 6700 доллар. Жакыны бирок. Жакыныбы? Ооба. Мага дагы, ака, эме оңой акчага келбейт. Ондо чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ооба, ака. Мынакей, атты көрдүңүздөр. Күн дагы ысык болуп атат, чоң атты. Маалыматын экранда көрүп турган +996 224 менен 73 69 69 номеринен ала бересиздер. Саламатта калыңыздар.